Торугард көзөмөл өткөрү пункт аркылуу Кытайдан жүк ташуучу унаалар үчүн дөңгөлөктөрдү мыйзамсыз ташып кирүү каналына бөгөт коюлду. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинен билдиришти. Атайын кызмат тарабынан Нарын бажысы менен биргеликте ыкча иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө Чүй облусунун аймагында Кытайдан контрабанда жолу менен алынып келинген жүк ташуучу унаа дөңгөлөктөрү сакталып, сатылып жаткан кампа жайлары аныкталды. Тактап айтканда, УКМК кызматкерлери Нарын бажысынын кызматкерлеринин көмөгү менен сотко чейинки өндүрүш материалдарынын алкагында Кытайдан Торугард көзөмөл өткөрүү пункт аркылуу ташылып келген товарлардын контрабандасына бөгөт коюуга багытталган бир катар ыкча миздөө иш-чараларын жүргүзүшкөн. Анын жыйынтыгында жалпы наркы 3 миллион сомдон ашык жүк ташуучу унаалар үчүн дөңгөлөктөрдү мыйзамсыз ташып кирүү каналы аныкталган. Соода өнөр жай палатасынын эсебинин жыйынтыгы боюнча аталган схеманын натыйжасында өлкөнүн бюджетине 2 миллион сомдон ашык материалдык зыян келтирилген. Учурда аталган материалдын алкагында ушундай эле фактыларды жана башка бул схемага тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлүүдө.